Согушту ал киши көргөн жок. Мен мынтип айтам да, согушту көргөн жок, окту көргөн жок. Жок, Ак Сай айылында, ачыгын айтканда, бул кишини көрбөдүм менчи, Султанбай Айжигитовду. Биз кыйналгандай кыйналган жок. Оякта отуруп эксперт болуш оңой, мына октун ичинде жүрүш өзү негизи кыйын. Бирок именно эми айылда кечээ каргашалуу окуялардан кийин, чек арачылардан кийин лично мындай жеке өзүм көрбөдүм бул кишиничи. Көрбөй туруп, бул жакта жашабай туруп, анан кээ бирөө сүйлөгөндө ара кыжырын келтирет адамдычы. Ушул 21-22-жылдары ушул жерде болгондо, ошол билет эле да кандай. Эң жаман уюгу болчу да контрабанда. Бул кылмыштуулук деген, бул контрабандага кимдер барат? Кылмыштуу чөйрөнүн адамдары барат да негизинен, анан жөнөкөй адам барбай калган. Контрабандисттерге аябай удобный жер да. Ошон үчүн ал жерге кичине кызыкчылыгы бар адамдар эме кылып атышат. Чересчур эле моундай кочон баягы жумурткадан кыргыз деп эле баардыгын эле тескери турган. Азыркы последний позициясы ушундай болуп калды да. Ушул жерде Достук айылына бетине кармап атат. Эми кээ бирлери эми түшүнбөгөндөр бул туура эмес болду деп жатат. Биз үчүн туура эмес, туура болду. Бизге туура болду. Эмди биздин кийинки келечегибиз, жаштарыбыз үчүн, келечек муундарыбыз үчүн, ушулардын келечеги жакшы болду. Биз өзүбүз жашап жүрдүк, бирок барган сайын айылыбызда адам азайып атат, жаштарыбыз кетип атат. Бул жерде жашаганга уже балдар коркуп калды да. Ушул тажиктин Кожало деген айылы ана ушул. Азыр ана ушу Кожало бизге өттү. Биздин айылыбызга келип жашабаган, биздин турмушубуз менен аралашып, бирге жүрбөгөн адамдар, биздин бир кечедеги тарткан азабыбызды билбеген адамдар сүйлөй берет экен. Эми сырттагы сүйлөгөндөргө биз ага кулак салбайбыз.